Ассалам алейкум, жамаат! Кандайсыздар, ден соолугуңуздар жакшыбы? Жамаат, өтө күчтүү эне бала уй сатууга чыгып атат, көрүңүздөр. Торпогу эркек уй плюс 2 айлык бооз, көрүп турасыздар. Энчи бап, өтө күчтүү сонун уй сатууга чыгып атат, көрүңүздөр. Уй жаш уй, уйда сүт өтө көп, торпогу эркек. Уйдун сыны сыпаты өтө зор, энчи бап, көрүп турасыздар. Торпогу дагы даңгел торпок, мынакей эркек торпок, машалла. Уйдагы өтө сыпат, көрүңүздөр. Акчасы 255 миң сом, кеми бар, жети областка доставкалар бар, көрүп турасыздар. Уйдун савляты дагы өтө зор, алды аркасы тегиз. Ушул кашка уй кимге кызык болсо, срочно чалып жетишип калыңыздар, жамаат. Торпогу эркек плюс 2 айлык бооз уй, мынакей көрүп турасыздар. Торпок дагы өтө даңгел эркек торпок, машалла. Торпогу өзү акта берет, мынакей торпогу дагы чоңоюп калган кыйла. Уй өзү дагы өтө сындуу, өтө узун нерсе. Ушул кашка уйга срочно жетишип калыңыздар, жамаат. Энчи бап, өтө зор уй, саганга жоош, уйда грамм айып жок, тону башы таза, ден соолуктары өтө зор. Мынакей соскалар дагы төртөө тең рабочий. Мынакей, бериңе да сагап көргөзүп коеюн. Мынакей, саганга уй өтө жоош, мынакей соскалары төртөө тең иштейт. Мына сүттүн чыгыштары фонтан, жамаат, мына төртөө тең иштейт. Сүтү дагы жакшы, коюк жагында. Ушул кашка уй кимге кызык болсо, срочно чалып жетишип калыңыздар, жамаат. Адресибиз Кызыл Кыя шаарында, Караван айылында. Акчасын айттым, акчасы 255 миң сом, кеми бар. Уйдун савляты дагы өтө зор, сыны сыпаты, сулуулуктары, көрүп турасыздар, энчи бап. Ушул кашка уйга жетишип калыңыздар. Ушка көрүңүздөр ушул уйду, машалла. Ниет кылган адамдарга насип кылсын. Торпок өзү акта берет буюрса, иншалла. Көрүңүздөр, өтө күчтүү нерсе, сыпат. Тишини ачып коюң эле, тиши дагы өтө күрөк, торпогу дагы даңгел. Тишин ачып коюң, мынакей кашка уйдун тиши күрөк, мынакей көрүп турасыздар, тиши законный. Көрүңүздөр, жамаат, ушул кашка уйга срочно жетишип калыңыздар. Буюрса, алган адам рахмат айтып койсо эле болду. Савляттары өтө зор, уйда грамм айып жок, өтө сүттүү, энчи бап, өтө зор уй сатууга чыктык. Срочно жетишип калыңыздар. Акчасы 255 миң, кеми бар. Торпогу эркек плюс 2 айлык бооз.